Ассалому алейкум, ардактуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, кандайсыздар? Бүгүн 2021-жылдын 21-февралы, күнгө жекшемби. Биз азыр Ош шаарынын чыгыш тарабында жайгашкан, Кара Суу районунун Учкун айылында жайгашкан Учкун мал базарынын бет алдында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон ушул мал базардагы баардык жандыктардын баасын билип чыгабыз. Андыктан биздин каналга али жазыла элек болсоңуз, подписаться баскычын басып, коңгурочону басканды унутпаңыз. Алгач биз ат базардан баштайбыз. Мынакей, урматтуу көрүүчү, бүгүн ат базарда жалпысынан ушунча ат келиптир. Бул али чек эмес, анткени саат эми 8:30 болду, дагы да аттар келип атышат. Кечээден бери жамгыр жаап, аба ырайы бүгүн бир аз суук. Биз азыр мына ушул сиз көрүп турган аттан баштайбыз. Ассалому алейкум, тууган. Бул аттын жашы канча, сиздикиби? Жашы канча? Мыштыбы? Пулучу канча? 70 000 сом кеми бар. Базар сурадыбы? Базар сурадыбы? Канча сурады? 65 сурады. 5000 аз сураптыр, туугандар. Мынакей, сорууларын байкаңыздар. Бул үйрөтүлгөн атпы? Улакка кирдиби, кире элекпи? Кирип жүрөбү улакка? Улакка кирип жүрөт дейт. Мынакей, төшүн көрсөтөбүз алдын. Азамат деген улак чыгып жүрөт деп албан балага. Мынакей, туугандар. Номериңизди айта аласызбы, тууган? Айт. 52. 52 менен экен Мегаком. 48. 53 33. 53 33. Каерден келген ат бул? Ат Алайдан келди, Алайдан. Алайдан келиптир, достор. Мына биздин алгачкы ат болду. Кийинки атка өтөлү эми. Мына ушуну сурап көрөлүчү. Ассалому алейкум, тууган. Бул аттын жашы канча? 3 асы ат. Породасычы? Породасы. Я. Российский порода. Мынакей, достор. Пулу канча деп атасыз? 180 отам, кеми бар. 180 миң. Улагы барбы? Үйүрү бар, бирок улакка эми үйрөтүлүп атабы? Улакка эми чабат. Мынакей, эми гана улакка үйрөтүлүп чабылып атат дейт. Бул каерде жүргөн ат, тууган? Кара совхоз. Кара Суу совхоздон келген ат экен. Базар канча берди? Эми келдик азыр. Мынакей, достор. Буту колу жоон экен, мындай порода экени билинип турат. Мына төшүн байкаңыздар, төшүн, сорусун. Номериңизди айта аласызбы, тууган? Айтыңыз. 0225 менен. 0225 менен. 25. 25. 25 0005. 0005. Мына ушул номерге чалып, Кара Суу совхоздон байланышып көрүп кетсеңиздер болот, туугандар. Мына сор Учкун Медиа, мына аркасынан, үстүнөн тартып көрсөтөлү сорууларын. Эми эле келиптир базарга, пока сурай эле экен. Мына ушуну сурап көрөлүчү. Ассалому алейкум. Аба, кандайсыз? Атыңыздын жашы канча? Жашы 2 асыят экен мына ушул. Ооба. Пулучу, акчасы? 130 миң сом дейт. Каерден келди, аба, бул? Алайдан келиптир, достор, мынакей. Канча чыгарды базар? 100 миң сураптыр. Мынакей. Номериңизди айта аласызбы, сатылбай калса эгерде? 553 менен 47 06 17, а? Мынакей, достор, номерин алдык. Алайдан келген ат экен. Улагы барбы? Мен айттым. Така улакка жакшы. Така улакка жүгүрөт дейт, достор, мынакей. Ошол ак боз атты тартып сурап көрөлүчү. Ассалому алейкум, тууган, кандайсыз? Бул атыңыздын жашы канча? 5 асы. 5 асы ат экен ушул көкчө ат. Бою канча чыгат, дос? Бир канча? Меники 1.70 да. Мен менен тең экен анда. Бою 1,72 дейт. Мынакей, булакка киргенби? Я чабыла элекпи? Үйрөтсө болот, бирок үйүрү бар, үйүрү бар дейт. Мындай буруп көрчү, сооруларын көрөлү, дос. Мынакей, сооруларын байкаңыздар. Каерде келген ат бул? Талас. Таластан келген ат дейт. Мынакей, Оштун каеринен келди? Фуркаттан келиптир, достор. Канча дедиңиз эле баасын? 200 000. Канча берди базар? Базарга жаңы эле кирди. Пока сурай элек, жаңы эле кириптир базарга, эми сурайт буюрса. Номериңизди айта аласызбы, тууган? 776. Билайн экен, достор. 776 менен. 18. 18. 18. 18. 39. Мына ушул номерге чалып байланышып алсаңыздар болот. Жакын эле жерден, Фуркаттан келиптир бул ат. Дагы кайсы атты көрсөтөлүм, туугандар? Мына ушуну сурап көрөлүчү. Ассалам алейкум, досум, кандайсың? Атыңыздын жашы канча? Жаңы сая ат экен, достор. 60-тай берчи мен. Породасы карабайыр я дончакпы? Чистый дончак дейт, достор. Каерден келди бул? Мадыдан келиптир. Пулу канча, дос? 170 000 кеми бар дейт. Мынакей, улакка үйрөтүлүп атабы? Кирдиби бир эки улагы бар дейт. Номериңди айта аласыңбы, досум? 755 менен канча? 52 02 88. 52 02 88, достор. Мадыдан келиптир, мына дончак экен. Ассалам алейкум, таксыр. Сизди каердендир көргөндөй болдум. Улактан көрбөдүмбү? Бул урулук, бирок бекер тартып атасыңдар. Кайсыл ат? Тартпай эле коеюнбу? Я. Ооба, урулук эле да. Бул кайсы канал? Учкун медиа. Мейли, достор, кийинки атка өтөрөбүз анда. Так, кайсыл атты тартсак экен? Кайсыны? Кандай, укам? Кайсыны? Ак туяктыбы? Азыр мындан да сурап коелу. Жашы канча мунун? Жазга кунан дейт. Пулучу? 65 000 сом дейт. Мынакей. Ушул атты тарт дейт, бирок муну тарттык. Азыр дагы карап көрөлү, сымдуу аттар болсо тартабыз. Кунанбы бул, а? Бул кунан экен, достор. Баасы канча? Пулу 70 000 сом дейт. Кеми бар экен. Каерден келди бул? Карасудан келиптир. Номериңди айтып кой анда. 554 менен. 554 менен 09 23 00. Мына ушул номерге чалып байланышыңыздар. Так. Мына ушул ат менен ат базарды жыйынтыктайбыз, достор. Ассалам алейкум, таксыр. Бул атыңыздын жашы канча? Жазга кунан. Жазга кунан экен. Бою канча чыгат? Меники 1,70 да, менен бир аз кичинерээк экен, а? Сенен бир аз кичине же бийигирээкпи? Жок, кичинерээк экен. 1,65, а? Пулу канча деп атасыз? 100 000 сом дейт. Кеми барбы? Канча чыгарды базар? Эми келди. Пока сурай элек, а? Номериңизди айта аласызбы? 52 менен. 552 менен. 22 86 93. 22 86 93. 86 93. Каерден келди дедиңиз? Текеден. Текеден келиптир, достор. Үйрөтсө болгудай, э? Кайсы порода бул? Карабайыр. Карабайыр экен. Мынакей. Мына ушун менен, достор, ат базарга бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Биз азыр уй базарга бет алдык.